жана ошондой эле билишибиз керек ширктен кайтаруу үчүн пайгамбарлар жиберилген жана ыйык китептер түшүрүлгөн аллах таала куранда айтатбиз ар бир үммөткө элчилерди жөнөттүк эмне максат менен дейтжалгыз аллахка ибадат кылгыла жана тагуттан сактангыла тагут деген эмне аллахтан башка адамдар кимге гана сыйынбасын ошонун баарысы тагут деп аталат аллахтан башка сыйынган нерсенин баарынан алыс болгула жалгыз аллахка гана сыйынгыла деген буйрук менен ушундай максат менен пайгамбарлар жөнөтүлгөн мына биздин адамдарга суроо берсек мухаммад пйгамбар сала лм эмне үчүн эмне үчүн аллах таала аны жибергеношондой эле башка пайгамбарларды адамдарга аллах таала эмне себептүү жиберген десе эмне деп жооп беришибиз керек жалгыз аллахка биз сыйынышыбыз үчүн жана андан башка сыйынуучу нерселердин баарынан алыс болушубуз үчүн ушул себепте аллах таала жөнөткөн пайгамбарларды ошондой эле ыйык китептер эмне үчүн түшүрүлгөн куран таурат инжил бул китептин баарысы эмне үчүн түшүрүлгөн аллах куран куранда айта, айтат бул китеп мунун аяттары анык баяндалган дейт жана баяндалган кимден дейт даанышман кабардардан аллах тааладан баяндалган эмне үчүн эмне себептүү бул китеп эмнеге силер аллахтан башка эч кимге сыйынбашыңар үшін дейді демек құран мына бұл аят анык далил эмнеге куран эмнеге түшүрүлгөн екен биз аллахтан башка эч кимге сыйынбашыбыз үчүн ушинтип жашашыбыз үшін құран ошол үшін түшүрүлгөн жана алымдар айтышат құран башынан аягына чейин ушул таухидти баяндайт таухидти баяндайт таухидтин фазлеттерин баяндайт жана ширкти баяндайт жана ширктин мунун коркунучун жана мунун жаман натыйжаларын баяндайт ошондой эле буга чейин айтып кеткендей эмне үчүн жараткан экен бизди аллах таала жалгыз өзүнө сыйынып жана ширктен алыс болушубуз үчүн жана буа аятты келтирдик эми хадистен дагы буга далил бар пайгамбар саа хадисте айтат кыямат күнү тозоктогу эң жеңил азапты алып жаткан адамга суралат ошол адамдан суралат дүйнөдөгү баардык байлыктын баары боло турган болсо сенде дейт сен ушул азаптан кутулуш үчүн берет белең дейт эми элестетсеңер субханалла дүйнөдөгү байлыктын баарысын ким жыйнай алат ким ошол чогулта алат ошонун баарысын эми ошонун баары болгон болсо дагы каласыңар кайсы азаптан кутулуш үчүн эң жеңил азаптан кутулуш үчүн тозоктогу эң жеңил азаптан кутулуш үчүн ошо айтылат ошол адамга сен ошол байлыктын баарысын берет белең ушул эң жеңил азаптан кутулуш үчүн дейт ооба бермекмин дейт сөзсүз бермекмин дейт ушуну кутулуш үчүн эмне дейт ошондо ага биз сенден мындан азы эле нерсени талап кылган элек дейт биз сенден мындан ас эле нерсени күткөн элек дейт ал эмнени эч нерсе эч бир нерсени мага шерк келтирбей аллахка шерик келтирбей ошентип жашашыңды дейт сен эмне кылдың дейт сен баш тарттың дагы ширк кыла бердиң дейт мына бул бул хадис анык далил биз эмне үчүн жаратылган экендигибиз эмне үчүн жаралган экенбиз жалгыз аллахқа сыйынып аға ешкімге кимге шерик үшін жаралғанбыз ошол мақсатты атқара турган болсок жана бул буга чейин хадисте айтып кеткендей биздин акыбыз болот аллахтан аллахтан біз акыбызды сұрай алабыз ал эмне экен аллах бизди эч качан